Балдарга айтайынчы маалыматтап, ажылдашуу бул өзү айтыш эмес. Акыйтыш деген диалог акындардан, ажылдашып бул туру тартыш эмес. Баары эле көчөмдү айтып ырга кошту, ачык айтып койбосом, эй, калпыс эмес. Мен тирүүмүн, араңарда жүрөмүн го, бул айтыш менин көчөмдүн айтыш эмес, бул айтыш менин көчөмдүн айтыш эмес. Аргымактын тизгини жулунууда, агайын, кыргызыма бурулууда. Кай бир акын муң арманды сайрап жатат, калкыбыз келген жоктур муңугуга. Мен силердин маанайыңды көтөрсөм дейм, келдиңер даң үмүт кылып ыр угууга. Баш прокурор, мамгатчы, алар келди, бул жашоо мага бакыт туюлууда. Чын айтам, сонун айтыш болуп жатат, чымындын даң учканың, эй, угулууда, чымындын даң учканың, эй, угулууда. Саяктар элдин тог экен, сол тобул элдин тог экен, саяктар элдин шок экен. Сарбагыш тыным сейиттен барынан көрө жок экен. Бул макал илгери гана айтылган, илгери сөзгө тартылган. Азыр урулашар биз эмес, жулунушар биз эмес. А көрөкчөң Асылбек, бүгүн кубаналы, тойлойлу, кубаттуу ишти жойлойлу, урулашып олтурбай биримдиктин ойлойлу. Арстанбектин тукуму, арыс мүнөз балаң ушубу, ар бир айткан термеңиз тамактын татын тузубу. Сен нарындын баласы, мен нарындын баласы, айтылсын сөздүн кызыгы, айтылбай сөздүн бузугу. Азыр калык атам жөнүндө кайрыдың акын көңүлгө, калык атам менен бир жашап жүргөндөй ырдап жатышат, доорундан өмүрдө сүргөндөй ырдап жатышат, ыйласа бирген ыйлашып, күлсө күлгөндөй ырдап жатышат. Мен калык атамды көрбөдүм, ошого ичим ачышат. Ачык айтып коеюн, мен анчалык калык атамды биле албайм, билбеген үчүн уялбайм, болгону билген жагым бар. 1883-жылында кайран калык атабыз келген экен кылымда, жетимдиктин азабын тарткан экен чынында. Болбосо Кытай жерине качып барган экен го, кайгы муңду көтөрүп басып барган экен го. Ошолордун түйшүгү, ошолордун батасы бизге жеттиң, Асылбек, сизге жеттиң, Асылбек деп айтар менин термем бар, оозумда келмем бар. Оргуштап көрүчүң, Асылбек, кана бир Обдула турар эмнең бар, Обдулуп айтар эмнең бар. Аяктап калдың айтыштан, баяным, айтыш кылып ырдайлы. Ой, бала. Халкыбызга таптакыр жолу болсун муң кайгы. Анткенин эки нарындык туш болду, жанагың эки кытайлык туш болду. Калык атамдын чоң тою бүгүн кадырлуу болду, кут болду. Карачы, калкыбыз сүрөп турушат көргөндөй болуп футболду. О, баяным, баяным, айтайын сенин каягың. Бир карасам дербишсиң, бирден Омор Хаямым. Антсе дагы элиме бүгүн айтылып турат саламың. Сен дагы мактап отуруп, бул элди жагып алган окшойсуң. Тең Ак Ордонун төрүнө барып алган окшойсуң. Кошуналарыңдын баарына кошомат кылып олтуруп, бир көчөнүң өзүңө алып алган окшойсуң. Кайторурларыңдын ушундай төгө берсең болчудай. Нечен деген санатта нарыктуу кыргыз калкыма себе берсең болчудай, эл чакырсаң, ар качан келе берсең болчудай, көңүлдөрдү биз жака көрө берсең болчудай, Асылбек айткан кептерге көнө берсең болчудай. Бир көчөнүң алыпсың, арманың жок экен го, баян өлө берсең болчудай. Эбиң ал жагы болсун, ал жагы кандай болот билбеймин. Бүгүн салмага жана Темирбек иним айткандай, кезинде союз токомду көтөрөлү деп келгенде, калыкты көтөрөлү деп келгенде, калыктан андан нарк болгон. Ой, мен эмне кыласыңар, мен Токтогулдан үйрөнөм деп жообу дагы шарт болгон. Анан сиз дагы көп нерсени ойлопсуз, өзүңүздүн өзүңүз залкар өңдүү болжопсуз. Менден улууң устатым деп Жеңишбектей агама көчөнү берип койбопсуз. О, көрсө акындар болдубу салты жок, акындарбы баркы жок. Улуулардын ойлобос, устаттардын ойлобос, намысы жок болдукпу, баян насили жок, наркы жок. Эми калыктын бүгүн тоюнда бир аз тамашалап ырдайлы. Калык атам калкымдын казынасы турбайбы. Азыр биздин балдарды карасаң, телефон менен ютубка барысы көзүн талытат, барысы көзүн талытты. Жаш балдар саздан сурасаң билбейт го Токтогул менен калыкты, билбейт го Токтогул менен калыкты. Наристелерден сурасаң бекем деп айтып беришет бетман менен халыкты. Жо, биз андайлардан болбойлу. Калык атам ырларын, калык атам сырларын казак кыргыз калкына тараткандан бололу. Калыктай болгон акында жараткандан бололу, калыктар салган жол менен бараткандан бололу. Айтышып мындан олтурсак, кеч кирип кайра туугандар таң аткандан бололу. Эми баяным, баян, баяным, мунун өтүгү дагы жакшы экен, чапаны дагы жакшы экен. Жана санжырадан кеп баштайт, макалы дагы жакшы экен. Оң ырас саяктар элдин шогу экен. Ал макалды да кезинде бирөөң ойлоп тапкандыр, ал макалды да ал кезде сага окшош бирөөң айткандыр. Жок, андай эмес, акындар элди бөлбөс болсочу, жерди бөлбөс болсочу. Арубак ак калпак берсе кыргызым, акындар өсүп толсочу. Эми калыктын мында тоюнда көп нерсе турат оюмда. Кече Жети-Суу деген облус, анын жетекчиси коммунус. Кыргыздын 40 жылдыгы болгондо, оң ошондой чоң тойлорго калык атам барыптыр. Кырбай деген башчыдан кылгыйруктун алыптыр. Ошол маалда калыгым казакка чейин жагыптыр. Калыктын акындыгын ошондо кенен менен үммөт алы келип, калык атамды жоолаптыр. Баягы Кырбайдын берген кылгыйругун эки акын бирдей доолаптыр. Оң ошондо калык сайраптыр, казактан бери жайлаптыр. Ошондой болгон атамды о бүгүн айтпайт деген эмине, кадырлуу сөздү калыкка таппайт деген эмине. Ак калпак кыргыз калкымда оң алаканын биздерге чаппайт деген эмине. Анткени о саяктардын саягы. Сапаты жактан баягы. Анткени ушул келип олтурган элим да Саяк деп угам, Саякстан деп аталган жерим да Саяк деп угам. Ал тургай революцияны кылышкан атактуу ошол кадимки Ленин да Саяк деп угам. Шашма карга как этсе, калгандары куук этет. Бирибиз болсо салт элек, бирибиз болсо нарк элек, бирибиз болсо балт элек, бирибиз болсо балк элек. Менин көчөм жөнүндө сен эле калдың айта элек. Мейлиң ачык болсун көңүлүң, сени куттуктап коеюн Саяк турбайбы Лениниң. Менин тилебей өлүмүм, тилесең кантет өмүрүң. Десем, алтын агайын, асыл кепке токтойсуз. Муратбек Бегалиев байеке, мурун таанышты коскойсуз. Менин көчөм жөнүндө Асылбекке бир симфония жазат окшойсуз. Же гимн жазат окшойсуз. Ырдап жүрсүн ошону. Кошуп алсаң агөрөк, кошулуп бирге сосолу. Кагылайын Асылбек, айтамын сенин акын деп, Арыстанбек атабыз, артында бала чакаңыз, акын болуп биякта асыл кептерин чыгаттан агып турган булактан артында калган туякта жана Калык Акиев көчөсү жок деди. Ошону билбеген журтум уятта. 2-3 кадам бассыңар, Калык Акиев тиякта. Мен батам мындай ойлорго, комустун алдын кол колго. Көчөңүн аты коюлуп тур деп, баарын айтып жатышат, түшүп алышып ойлорго, түшүп алышып тойлорго. Бирөө көрүндүк бермек, а балким ичи кенен бирөө болгондо. Көрүндүк эмес, бала жок. Булар жактырбай ырдап жатышат. Акындар акын өскөнгөн акындын ичин ачышат. Кой, Асылбек чырагым, кенен болсоң болбойбу? Арыстанбек бабам сыяктуу терең болсоң болбойбу? Адилдигиң арубак белем болсоң болбойбу? Менин көчөмдүн эле эмне кыласың? Калык атамдын тоюнда кадыр эсе тойлойлу, кубаналы жойлойлу. Анткени акын деген ким өзү? Ысмайыл айткандай, акындык түйшүгү бара, алыңа ченеп кубала, башыңа Кудай бербесе, баш ийбейт айткан дубаңа. Андыктан акын акын болгон соң болуш керек билими. Кайбир акынга болуш керек кийими. Ленинди Саяк деп жатканың тамаша деп билейин, тамаша деп жүрөйүн. Болбосо кыргызды билебиз, сени боорума кысып өмүр сүрөйүн. Ошондуктан айтаарым, кыргыз кыргыз болгону, кыргыз атка конгону, ойгонолу калайык, толгонолу калайык. Ушундай күндүн албетте кубанычты колгон алалык. Калык атамдын тоюнда, каадалуу кыргыз жолунда, комустун алып колуңан ушинтип кооз сөз айткандай сонунда. Башка эмнени айтайын, улуураак болсоң өзүңдөн, этегиңе жармашып, ары бери кармашып, ырдамакмын билгендей, тең туш менен жүргөндөй. Бул менден ырас кичүүрөөк, кичине адебим менен ырдайын. Нарк сактаган баламын данегим менен ырдайын, дарегим менен ырдайын. Канаң айтчы дагы бир, андан кийин сындайын. Баян деген көчөгөңө менин ич күйгөн деле жерим жок. Өзүңө баке келгенде ич күйдү деле кебим жок, жан дүйнөмдү карасаң. Ардактап бүгүн сен дагы акындын баарын карасаң. Сен жөнүндө тема болбостон сен калык атамды бааласаң. Бир көчө деген кеп бекен, шаңданып ырдап кыргызга, баядым шаар салып алгын кааласаң. Ой, эбиң ал. Жагы болсун, ал жагы ыраазы болсун кыргызга, калык атамдын арбага. Анткени калык атабыз кыргыз элдин каймагы, туу көтөрчү байрагы. Кечээ жүргөн жанында Осмонкул менен калык бар, Алымкул деген атам бар. Ошолордун ырдасам оомату келчү батам бар. Калыктай болгон атабыз кааранын айтып жатабыз. Кезинде Токтон Аалың Ысмайыл өстүргөн атам турбайбы, ак казак кыргыз төрүндө көп жүргөн атам турбайбы, кара кунан, сары кунан шакирт кылып өстүрүп төктүргөн атам турбайбы. Ал тургай токтосундай атамды тигиң аксыдан бериң алдыртып баккан атам турбайбы, ак калпак кыргыз калкыма жаккан атам турбайбы. Айта берсе түгөнгүс дастан атам турбайбы. Кезинде Рыскулов Муратбек, ошону дагы кезинде Жумгалдан бериң ап келген Муратбектей атама таалай берген, бак берген. Көрсөн Эчен деген булактын көзүн ачкан атабыз, Эчен деген акындын сөзүн ачкан албас болду сапардан. Кезинде ушул өмүрдө хайрандар өткөн катардан, антсе дагы арбага болсун дейлиң ыраазы. Айтылган сөздүн кырааты кечээден бери той болуп, уктагандар ойгонуп, Жумгалдан бери келишип, журтума бата беришип. Карачы, чоңдор да келген турбайбы, зорлор да келген турбайбы, акындарга айрыкча ойлор да келген турбайбы. Оң азыркы кезде карасак, калык атам болгондон эл көйгөйүн алдыңа ырдап турмак деп ойлойм. Өкмөттү көбүрөөк сындап турмак деп ойлойм. Калыктардын укканда калкыбыз дагы кол чабып жыргап турмак деп ойлойм. Калыктын ушул кептерин калкты жеген чоңдоруң тыңдап турмак деп ойлойм. Анткени карап олтурсаң, жолуң кесип жукартып, жолдон жеген андан көп, коррупция кылышып колдон жеген андан көп, мончодой көрүп тетисте мордон жеген андан көп, мамлекеттик иш чара тойдон жеген андан көп, соопчулукка берилген сомдон жеген андан көп. Айта берсек баяным, арман деген арман көп. О, карачы, карап олтурсак, ой, кыргыздын жеп казынасын жыргагандар андан көп. Айтор, айта берсек арман көп. Жанагы өкмөттүн башчысы өзүмдүн байкам, байкем Акылбек. Негизи бизден өкмөтүбүздөн акыл көп. Азыр салыктын түрүн көбөйтүп, ККМди киргизсе дагы, кыргыздар турбуз макул деп. Кечээ профицит болду деп, пособияны бербейм деп, наристелердин ашын жеп, кандай калкты чоңу тоноп тургандар калсачы гана, калсачы гана башын жеп. Эми өлкөбүздө буйрусаң, ой, коррупция жоголсун, Кыргызстаныбыз оңолсун. Калык атамдын чоң жолун бизден уланткандан бололу, акыйкат айтып кыргызды кубанткандан бололу, айтышка келдип кыргызды суранткандан бололу. Ушул жерден олтурган улуу журтту толтурган, айтышка дайым күйөрман акындарды сүйөрман, ак калпагын кийинип, аруулугу билинип, аталардын келгени, ак батасын бергени, апалардын келгени, ардагы болдуң элдеги арубакта кыргызым. Өсө берсек болгону, ийгиликтерге дагы да жете берсек болгону. Куттуу болсун бүгүнкү калык атамдын тойлору. Анткени калыктай болгон атабыз кече Токтогул менен бир жүргөн, тоолук элди күлдүргөн, нечен манаптар менен болушту, бир ыры менен күйдүргөн. Айтор, баке, сенде дагы сөз болсун, чапаның дайым көк болсун, байгелериң көп болсун. Сен дагы калыктай акын боло көр, төрт аягың төп болсун. Арубакта сен бере турган казак кыргызга сез болсун. Маанилүүңө болуп кыргыздар мактанып түйдүйнө жүзүнө, буйрусаң ырдай турган кез болсун. Ой, журтум, бул мага кезек береби же өзү элең ырдай береби? Турбайбы менен аманбы айдадың укмуш кенени? Ооба, жакшы сөз салдың, оргуштадың, көз салдың. Отуруп айтыш мүнөттө жартысын өзүң жеп салдың. Түшүнүктүү да ажагы, бул Асылбектин жамагы. Өзүң убакытты жеп салсаң, акындар эмне, коррупционер болбой калабы? Ойлой жүр кичине өзүңдү, оңдой жүр кичине сөзүңдү. Болгонуң элдин алдында бешикте жаткан баладай жыргаталы сезимде. Баары эле келген акындар калк деп айтып мактоодо, кадыр эсе тактоодо. Биз улуу сөздөрдү айталы, кайран калык атабыз. Балким, муктаж эместир мактоого, балким, муктаждыр куранга, соопчулук иштерге, сонун сонун түштөргө. Эми кагылайын, Асылбек, сонун иштерди жасайлы. Ала кушту билсеңиз, атынан эле атайлы. Элим аман болсун, чың аман эсен той жашайлы. Анан жана карасам, ырыңда жарымы болду токчулук, жокчулук. Токчулукту көп айтсаң, бул сөз деген энергия келе бербейт, токчулук. Азыр болсо карасам, арман көп элең, арман көп. Мен сени карап олтурсам, калпагың бар башыңда, нур жайнап турат кашыңда, өңүң менен түсүң бар, акындык деген ишиң бар, ал кубатың бар, күчүң бар. Мунун неси жокчулук, мунун несиң армандыр? Элиң турат маңдайда, бул эсе кадыр эсе майрамдыр. Арман, арман, арман деп кимге айтып жатасың? Маңдайда турат мамгатчы, балким, намёк кылып жатасың. Өзү берет жообун, өзү берет жообун. Ошол жагын ойлойлу. Армандың айтып нетебиз? Майрам күндө тойлойлу, кубаналың, ойлойлу. Антпесе баарын жакшы билесиң, биримдик керек баарына, жашы менен карына. Калык атам тоюнда биримдик деп кыйкырып ырдай берем дагы да биримдик деген, анткени шаң кошот элдин шаңына. Карап көрчү сен өзүң, асыл, асыл ойлорду сен билесиң, кыргызым. Баш кийимдин төрөсүн сен кийесиң, кыргызым. Аргымактын асылын сен минесиң, кыргызым. Кушту таптап колуңа көндүрөсүң, кыргызым. Көп сөз айтып нетейин, кызыл желек түбөлүк желбиресиң, кыргызым. Чоң рахмат. Жыйынтык. Рахмат, байкең, рахмат. Мен сени да турам кубаттап. Ой, биз кыргыз каңырдың арнайлы, жаман менен жакшылык, ак кара деген бар эле, таасын айтып талдайлы. Жокчулук болуп атса бу жерде, токчулук деп албайлы. Баары эле жакшы деп олтуруп, жаман болуп калбайлы. Токчулук десе эле, токчулук келе берет дейт. Ал жагы болду баян кандайлы. Биз дагы акыйкат, чындык кептердин ак калпак элгең арнайлы. Анан токчулук деп олтуруп, баян ачкадан өлүп калбайлы. Рахмат. Мен дагы мына көп нерсең айтып аткан убагым, мамгатчы дагы келиптир, филармонияга келиптир. Ак үй жакаң агамды кайта барсын деп жатамын, башчыларга кичинең айта барса деп жатамын. О, баяным турса мени сүрөп, мен эмнеге капамын? Анткенин агалар турса сүрөшүп, акындар дайым акын болуп төгүлөм. Баяндай болгон агама бөбөгү болуп көрүнөм. Калыктай болгон атабыз жакшың акын көбүнөн айтыштын ушул максаты океан акын калыгым бүгүн бир оодарылса көрүнөн. Баракелде. Рахмат. Рахмат, акындар.